Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары, амансыздарбы? Адаттагыдай эле мен сиздерге элибиздин арасындагы таланттуу адамдарды тааныштырганды улантмакчымын. Бүгүн биз сөз кылчу асыл адам Апиева Айнура Жоошбаевна. Ал 1980-жылы 17-январда Алай районунда карапайым үй бүлөдө жарык дүйнөгө келген. 11 бир туугандын тогузунчусу. 1987-жылы өзү төрөлүп өскөн айылындагы мектебине барган, 97-жылы мектепти аяктаган. Анда эмесе Апиева Айнура эженин калеминен жаралган ыр саптарга көңүлүбүздү бурсак. Кыргызстаныма салам. Алыстагы кыргыз элим аманбы? Тосуп алгын уул кызыңдан саламды, баардыгынан амандыгын тилейин, ата эне, эже, ини, агамды. Сагынабыз ичтен сызып билгизбей, мекен үчүн жүрөккө так киргизбей, Ала Тоосу ак калпагы элимдин, Кудай берген ажайып кооз бейиштей. Кана эле фабрика, завод иштесе, кана эле айлык менен түптөлсө, айдан айга кантип жашайт кыргызым, пособия, пенсиясы жетпесе? Кайран кыргыз бир муштумдай күч элек, ой санаабыз, тилегибиз түз элек, 30 жылда батып бүттү карызга. Ойлон, кыргыз, буга болду эмне себеп? Жаштык кез өттү кетти, өмүрүң текке кетти, өтсө жаштык. Кайран кез, кайран учур, кайран мастык, мезгилди таразалап, барктап билсең, бүт өмүр ал күндөргө кылат аздык. Жаштык кез өттү кетти гүлмүңдөгөн, арадан канча жылдар басып өткөн, өзгөрдүм, жылдар өтүп зымыраптыр, кайрылып келбейт эми ошол күндөр. Жаркылдап жайнап турган жаш курагым, турмуштун эмне экенин сезбес чагым, жайнаган мөлтүр бак кайда кетти, эми мен 40ка жетип калган чагым. Алыста жүргөн мекендештерге. Жүрөсүңөр бөтөн элде оокат деп, акча таап мекениме кайтсак деп, кагылайын кыргызым ай кыйналган, адал иштеп үй бүлөмдү баксам деп. Аман жүрүп эсен келгин кыргызым, асмандагы чолпон кундуз жылдызым, мекен үчүн кызмат кылган чоңдор жок, бөтөн элге тентиттиңер уул кызын. Аттиң арман, бир да инсан чыкпады, 30 жылда Кыргызстаным куурады, элим деген эр азамат чыкса деп, кайран кыргыз жакшы сөзгө суусады. Кечиккен махабат. Жүрөгүмдү ээлеп алдың, агажан, сүйүү деген дартыңа мен кабылам, кыз кезимде бир көрүнүп койсоңчу, барбайт белем сизди издеп артыңдан. Болдуң менин махабатым кечиккен, турмуш жолун курган кезде кезиккен, бассам турсам сени гана ойлоймун, кандай жашоо өткөрөмүн эми мен? Жымшык сенин жымыңдаган көздөрүң, багындырат балдай таттуу сөздөрүң, капысынан сүрөтүңдү көргөндө өпкүм келет сүрөтүңдү, сүйгөнүм. Аста басып баргым келет жаныңа, кантип сага кеп саламын ашыга, сени менен түбөлүккө болмокмун, ушул өмүр кайра келсе башыма. Автобуста. Жашы өтүптүр, жетим ишти таяган, жаш кыздарга сүйүү ырын арнаган бир байкени көрүп калдым бүгүн мен, чачын түздөп кайра-кайра таранган. Автобуста баратабыз көп адам, ырын угуп айрымдары таң калган, бири айтты баракелде агай деп, калгандары какпаш чал деп каргаган. Өчпөйт экен каарыса да сүйүүсү, болсо керек абышканын ичиндеги күйүтү, бир кездерде ал да болгон бозулан, үзүлбөптүр жетпей калган сүйүүсүнүн үмүтү. Сиздер Апиева Айнура Жоошбаевнанын калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Эгер каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, комментарийден ой пикир калтырып, колдоп коюшуңуздарды суранам. Кийинки видеолордон жолукканча аман туруңуздар.